Кыргызстанда учурда өлкө башчыда, өкмөт башчыда жок. Тактай кетсек, президент Садыр Жапаров Венгрияга, ал эми министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бириккен Араб Эмиратына учуп кеткен. Президенттин Будапештке 12 февралда башталган расмий сапары 14 февралга чейин болору кабарланган. Ал эми аны жубайы Айгүл Жапаровадан тышкары ТИИМ башчысы Жээнбек Кулубаев баштаган бир нече министрлер коштоп кетти. Президенттин басма сөз кызматынын маалыматына ылайык, сапардын алкагында бир катар эки тараптуу жолугушуулар өтүп, документтерге кол коюлат. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров болсо, Дубай шаарында иш сапары менен жүрөт. Жапаров бул иш сапардын алкагында бүткүл дүйнөлүк өкмөттөр саммитине катышып жана туруктуу өнүгүүнүн максаттары аракетте шыктандыруучу диалогторду тездетүү пленардык сессиясында сөз сүйлөйт. Андан тышкары баа жетекчилиги менен бир катар эки тараптуу жолугушуулар пландаштырылган. Кабарлангандай, саммит 13 февралдан 15 февралга чейин уланат. Учурда бийлик тизгини мыйзамга ылайык Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиевте. Кошумчалай кетсек, бир нече жыл мурун Кыргызстан башкы бийлик өкүлдөрүсүз калган учур болуп, бир катар сын кептер менен коштолгон. Бул жагдай жаңы мыйзам кабыл алууга себеп болгон. Кабыл алынган мыйзамда премьер-министр же спикер өлкөдө жок кезде президент чет жакка чыгууга укугу жок экендиги жазылган. Бүгүн 13 февралда жер титирөөдөн жабыркаган Түркиянын жарандары үчүн ачылган атайы эсепке 4.958.834 сом жана 12.550 рубль чогулду. Бул тууралуу финансы министрлигинен билдиришти. Ошондой эле министрлик кайрылуу кылып, акыркы 10 февралда берилген маалыматта жаңылыштык болгондугун айтып кечирим сураган. Буга чейин атайы эсепке 12.350.000 сом чогулганын айткан министрлик, ката каражат тууралуу маалыматтарда валюта белгиленбей, таблица түрүндө отчет берилгенден улам кеткенин айтты. Белгилүү болгондой, Түркиядагы жер титирөөдөн жабыркаган жарандар үчүн Кыргыз Республикасынын финансы министрлигинин борбордук казыналыгында атайы бирдиктүү депозиттик эсеп ачылган. Табыгый кырсыктын кесепеттерин жоюуга жардам берүүнү каалагандар эсепке сом, доллар, рубль жана евро валютасында каражат которо алышат. Белгиленгендей, Кыргызстандын мамлекеттик органдарынын кызматкерлери жер титирөөдөн жабыркагандарга бир күндүк маяналарын материалдык жана каржылык жардам катары которууну улантууда. Түркияга келген табигат кырсыгын кыргызстандыктарда терең кайгыруу менен кабыл алып, ар бир болуп жаткан окуяны жан дүйнөсүнөн өткөрүп жатканын Бишкек шаарынын айрым тургундары айтып беришти. Байбичесин кучактап алып ыйлап аткан бир аксакал кишинин дагы жүрөгүм ооруду да. Мен балдарымды үйдөн куткара албай калдым, албай калдым деп. Көпчүлүгү жердин алдында калып атат. Кыргыз жараны Кызыл Өзгөш айылынан бир адам каза болду. Өтө эле оор болду. Аябай оор жоготу болду да. Апаттан улам куткарууга барган мекендештерибиздин ишин мыкты аткарып жатканын, Түркиянын массалык маалымат каражаттары толкундануу менен ыраазычылык айтканынан билсек болот. Şu öndekiler Kırgızlar galiba, doğru mu? Arkadaşlar Kırgız ekip değil mi şu arkadakiler? Kırgızlar burada. AFAD ve Kırgızistan'dan gelen. Куткаруучулар тарабынан жер титирөөдө кулаган имарат астында калган жаран тирүү табылды. Мындай кубанычтуу жаңылык Түркия телеканалынын биринде түз эфирде чагылдырылган. Кырсыктын болгонуна канча күн өтсө да Кыргызстан кол кабыш кылууну токтоткон жок. Бул жагдайды боордош элдин түйшүгүн жеңилдетүүгө кошкон салым деп эсептесек болот. Ben ismi Abdülmetin Keskin. Kırgız Türklerinin yetekçisi olan, Kırgız Türkleri kovumunun yetekçisi olan hazır. Van'da Kırgızlar adından şundavız. Hazır biz benen koşuyor gelgen, İstanbul'dan gelgen, hazır Van'dan da kelevacı tatar. Hazır Urmatu Prezidentimizge ayavay suyunu vatavız. Keçeten beri, 3-4 günden beri suyunu vatavız. Ovaltan gelgen kutkarışılar, Türkiye'nin hazır Kahramanmaraş degen yerinde, başka yerlerde de işte vatat, Alcer'den carandardı çıkardı, ayavay suyunduk. Türkler bütbari Kırgızistan'da, Kırgız'ın cereğini körsele ayavay suyun ötür. Şoğu Kırgız elimizge çok rahmat. Taza suyunduk. Kırgız mekendetiriz geldi hep kana. Hazır bul yerde, deprem bolğan yerde, kütkana, bütün ülkeler ketip yatatlar hazır. Hazır hiç tirik yok, hiç can yok. Hazır halı sök çıkıp da degen malda bugün Kırgız boğurdoşlarımız, Kırgız kutkarışlarımız gelip bugün 2 canlı daha çıkardı. Ыктыярдуу жардамчылар Түркиянын эли кийим-кечек эмес, акча, суу, баш калкалоо үй үчүн чатыр сыяктуу буюмдарга муктаж болгонун белгилешүүдө.
чатыр, газ же электрондук жылыткычтар, тамак бышыруу үчүн мештер, уктоочу каптар, бүктөлмө керебеттер, балдар үчүн жаңы кийимдер, ошондой эле курулуш шаймандары зарыл болууда. Түркияда убактылуу жашап жаткан кыргызстандыктарда колго абыш кылып мүмкүнчүлүгүнө жараша жардам берип жатышат. 7 жаштагы кызды ушул бала куткарып алыптыр. Молодец, кыргыздын баатыр жигиттери. Биздин кыздар жигиттерчи арам ниет жок да, каяка барса душой иштейт да, душой кылайт. Эң негизгиси биздин кыргыздардын жүрөгү ак. Башка улуттар деле жакшы, биздики вообще жакшы деп койгон. Чынбы? Кыргыздын балдары бокко, топкону эле биле берет да. Конечно. Биздикилер баягындай да мындай. Бир нерсе жасаса любой ишти майын чыгарат да. Өлкөдөн барган куткаруучулардын башкалардан айырмаланып, өз өмүрүн тобокелге салып болсо дагы боордошторду куткарууга жан өрөгөн азаматтардын эмгеги мактоого арзыйт. Биздин кыргыздын куткаруучулары алар түнү менен 12 саат иштейт, түнүс менен да таң атканча жок. Азыр заменный жасалганга келет лагерге. Көз микрохирургиясы госпиталынын жетекчиси Алмазбек Исманкулов 2 айга тергөө абагына камалды. Бул тууралуу шаардык соттун басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалымат кылайык, 12 февралда тергөө сотунун чечими менен Исманкуловго карата 2023 жылдын 9 апрелине чейин номер 21 мекемесине кармоо түрүндө башкаргоо чарасы тандалган. Ошондой эле сот Бишкек мэриясынын муниципалдык менчикти башкаруу департаментинин директору Талант Рыскулбек уулун 2023 жылдын 9 апрелине чейин үй камагына чыгарды. Эскерте кетсек, Көз микрохирургия госпиталынын жетекчиси Алмазбек Исманкуловго Бишкек мэриясынын кызмат адамдарына карата коррупция беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Башкы прокуратура тарабынан жүргүзүлгөн текшерүүдө Исманкулов менен Бишкек шаардык мэриясынын түзүмдүк бөлүктөрүнүн бир нече жооптуу кызмат адамдары материалдык кызыкчылыктарды жана башка артыкчылыктарды мыйзамсыз алуу максатында кылмыштуу аракеттерге барышкандыгы аныкталган. Такталгандай, Бишкек шаарынын номер 6 клиникалык ооруканасынын 2 корпусунун имараты жеке жактарга ижарага берилүүгө жатпагандыгына жана ооруканаларда орундардын кескин жетишсиздигине карабастан ижара акыларын атайлап азайтуу менен мыйзамсыз ижарага беришип, мамлекетке 93,162,576 сом материалдык зыян келтирилгендиги аныкталган. Жалал Абад облусунда Кадыр Досоновдун уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөлөрүнүн бири кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматта айтылгандай, Кыргыз Республикасынын аймагында уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүүнүн алкагында 2023 жылдын 10 февралында УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан ИИМдин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгы менен биргеликте жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында Жалал Абад облусунун аймагынан криминалдык чөйрөдө Дженга деген кайман аты менен белгилүү Кадыр Досоновдун уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөлөрүнүн бири кармалган. Кармалган жаран 1986 жылы туулган. Кылмыш жаза кодексинин 209 беренесинде каралган кылмыштын негизинде 2022 жылдын июнь айынан бери издөөдө жүргөн. Шектүү Жалал Абад облусунун Нокен райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда анын башка кылмыштарга катыштыгы бар жок экендигин аныктоо боюнча тиешелүү тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Тергөө иштери жүрүп жатат.